Өзбекстан Республикасы Шаңырақ кодексине муапык, бүгүнкү күндөн баштап силерди мыйзамлы ерлі зайыптар деп жария этем. Бактылуу болуп, косо карың. Ассаламу алейкум. Я вас поздравляю с этим. Тимур, поздравляю. Сау саламат. Я очень рад. Я вам вечной любви, вечного счастья, благополучия желаю. Сау Спасибо. Спасибо огромное. Tabriklayman. Rahmat. Bizda ham urf odat borku, to'yga kelsang, bo'sh kelma deydi. Здоровья, ничего не слезы счастья. Тимур, держи, храни ее, ладно? Вообще. Өзбекстандын президенти күтүүсүздөн Каракалпакстандагы тойго кирип барды. Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев Каракалпакстанда шайлоочулар менен жолугушуп, андан кийин үлпөт тойго күтүүсүздөн барды. Бул тууралуу Өзбекстандын жергиликтүү басылмалары жазышты. Маалыматка ылайык, жаңы үйлөнгөн жубайлар Өзбекстандын Жаңылык! Урматтуу Москва шаарында эмгектенип жүргөн мекендештер, ар күнү арзан баада салону жумшак, телевизор, Wi-Fi, интернет менен жабдылган автоунаалар Москвадан Казакстан чек арасына каттоодо. Көп жылдан бери айдоочулук кызматты көрсөтүп, элдин батасын алып, жумшак мамиле менен кызмат кылган кыргыз жигиттери жолдо ар кандай жагдайларга жардам берүүгө, узун жолду кыскартып, көңүлдүү жана өз убагында алып барып келүүгө толук шарт түзүп берет. Ар дайым жолуңуздар шыдыр болсун. Жаңы үйлөнгөн жубайлар Өзбекстандын президентин тоюнда көрүшүп, аябай таң калышкан. Өз кезегинде Шавкат Мирзиёев жаштарды куттуктап, аларга үй бүлөлүк бакыт каалады. Мындан тышкары мамлекет башчы жаңы үйлөнгөн жубайларга белектерин тапшырып, күйөө балага колуктуусуна кам көрүүнү суранды. Келин президенттин келгенине эс абалда болуп, көзүнө жаш алган.